Салам достор, байланышта Санчо Бей каналы. Бүгүн көпчүлүгүбүз тааныган Кристиан Бейлдин аткаруусунда Бэтмен тасмасынын башталышын көрөбүз. Жаш кезинде ата-энесинен айрылган каарманыбыз чоңойгондон кийин шаардагы кылмыштуулукка каршы күрөшүн баштайт. Анда эмесе даяр болуп калсаңыздар тасманы талдоону баштайлы. Тасманын башталышы кичинекей Брюс Рейчел деген кыз менен бакчада ойноп жүргөн. Алар кичинекей ташты таап алышып, Брюс Рейчелдан ташты беките баштайт. Ошол мезгилде эле Брюс көптөн бери иштебей калган кудукка түшүп кетип, Рейчел үйдөгүлөрдү чакырып келейин деп жаткан мезгилде кудуктун ичинен жарганаттар учуп чыга баштайт. Анда буга чейин мындай абалды көрбөгөн Брюстун жүрөгү катуу түшүп калды окшойт. Арадан бир канча убакыт өткөндөн кийин Брюстун атасы келип баласын кудуктан куткарып, баласына күч кубат берип жарганаттар сенден корккондугу үчүн ал жактан учуп чыгып кетишти. Мындай нерсе эркектин башынан өтүп турат, сен андан коркпошуң керек деп баласына жакшылап эскертип, андан соң үй бүлө биригип алышып эс алууга жөнөшөт. Биз ушул жерде Брюстун үй бүлөсү өтө бай, атасы чоң ишкананын жетекчиси экендигин түшүнөбүз. Шаардын ортосунда алардын ишканасына тиешелүү өтө чоң имарат дагы бар болчу. Ошентип бир мезгилде каармандарыбыз көздөгөн жерине жетишип опера балет көрүшүп, бийчилер капкара кийинип жиптерге асылып жарганаттарга окшоп жаткандыктан Брюс аябай эле корко баштайт. Ошондуктан ал атасына бул жерден кетеличи деп опера бүткүчөңдө эле кетүүгө туура келди. Бул каармандарыбыз жашаган шаар Готэм деп аталчу. Ал жерде кылмыштуулук аябай эле өрчүп кеткендиктен бир мезгилде каармандарыбыздын алдынан бирөө тапанчачан чыгып, аларды тоноого аракет кылып жатып, Брюстун атасын дагы апасын дагы атып өлтүрүп салат. Бир мезгилде эле кадр алмашып, биз Брюстун чоңоюп эле жигит болуп калгандыгын көрөбүз. Ал бул убакта сакалдары өсүп, белгисиз түрмөлөрдүн биринде жаткан болчу. Анда түрмөнүн адатынча эле ага каршы чыккандар болуп, аны менен мушташууга да аракет кылышып, бирок бул убакта Брюс мушташууну жакшы өздөштүрүп калгандыктан ага каршы чыккандардын бардыгын төпөштөп салат. Анда түрмөнүн күзөтчүлөрү каарманыбыздын кылган иши үчүн аны жалгыз бөлмөгө камап салышты. Бир мезгилде эле ал жактан бейтаныш адам пайда болуп, ал өзүн Анри Дюкар деп тааныштырып, мен Расал Гулдун тапшырмасы менен келдим. Кылмышкерлер Расал Гулдун атын укканда жүрөктөрү түшөт. Анткени ал кылмышкерлерге каршы күрөшүү менен гана алек. Мен билишимче сен бул түрмөгө өз каалооң менен түшкөнсүң, анткени кылмышкерлерди жаман көрөсүң. Бирок сен бул бутана түрмөсүнө түшүп алып, кылмышкерлердин ой жүгүртүүсүн изилдегениңде эч кандай пайда жок. Чыныгы кылмышкерлерге каршы күрөшкүч болгуң келет десең, бизге кошул. Бизди караңгынын жоокерлери деп коет, эртең сени бул түрмөдөн чыгарып жиберишет. Эгер бизди тапкың келсе, бир гана жерде өсө турган ай гүлгүлүн табышың керек. Ал гүлдү тапсаң, демек бизди таба аласың десе, каарманыбызга бул сөздөр катуу таасир этип, эртеси күнү аны бутана түрмөсүнөн чыгарып жиберген мезгилде жанагы гүлдү издеп жөнөйт. Каарманыбыз көп өтпөй эле издеген гүлүн таап, өтө суук экендигине карабай эле издөөсүн улантып, тоого чыгып кээ бир кыштактардан өтүп, акыр аягы тоонун боорундағы өтө чоң бир имаратка барат. Анда имараттын эшиги ачылып, Брюс чындап эле көздөгөн жерин таап барыптыр. Ал Расал Гулду көргөн мезгилде анын жанында башка адамдар пайда болуп, бир мезгилде каарманыбызга жолуккандагы адам чыгып, сенин чындыгында максатың эмне деп эле Брюсту сабай баштайт. Анда Брюс дагы жооп бергенге аракет кылып, бирок Анри Дюкарга такыр эле алы жетпей, бир мезгилде келтекчеп жатып эсин дагы жоготту. Ошол учурда биз Брюстун кайрадан эле кичинекей кезин көрө баштайбыз. Анын ата-энеси каза болгондон кийин тартип сакчылар кылмышкерди табышып, ата-энесинин тажыясы өтүп, каарманыбызды үй жумушчусу Альфред карап калат. Көрсө Брюс ушул убакка чейин ата-энесинин өлүмүнө өзүнүн коркоктугун күнөөлөп, ошол кичинекей кезиндеги чочуп калган учурун жоготууга аракет кылып, өзүнүн коркоктугуна каршы күрөшүп жоюунун аракетинде жүрөт экен. Ты умеешь драться с 6 злодеями, а мы научим 6 сотнями. Ошентип Анри Дюкар каарманыбызды машыктыра баштап, ага ар кандай ыкмаларды үйрөтүп, машыктыруу арасында ата-энеңдин өлүмүнө сенин эч кандай күнөөң жок. Ага сенин атаң күнөөлүү, анткени атаң алсыз болгон. Силерди коргош керек болчу десе, бул сөздөрдү уккан каарманыбыз жини келип Анри Дюкар менен катуу мушташып, канчалык аракет кылса дагы, бирок такыр эле ага алы жеткен жок. Арадан бир канча убакыт өткөндөн кийин гана кылыч менен беттешип жатып Анри Дюкарды жерге жаткыза алды. Ошол учурда гана Анри каарманыбызга сөз баштап, сен ата-энеңди өлтүргөндөн өч алышың керек. Ошондо гана өз максатыңа жетесиң деп каарманыбызды үйүнө жөнөтүп жиберет. Көрсө бул убакта Брюстун ата-энесин өлтүргөн адам түрмөдө 14 жыл отуруп, Готэм шаарындагы кылмышкерлердин ана башчысы Кармайн Фалкон менен бирге отургандыктан, ал кылмышкерге каршы көргөзмө берип түрмөдөн чыгуунун аракетин көрө баштаптыр. Бул убакта Брюс үйүнө келип тапанчасын ырастап сот отурумуна жөнөйт. Анда буга чейин айтылгандай эле каарманыбыздын ата-энесин өлтүргөн кылмышкер сот залынан бошотулуп, эркиндикке чыгып бара жаткан мезгилде Брюс алдынан чыгып тапанчасы менен атууга камданат. Ошол мезгилде эле анын алдынан башка адам чыгып, сага Кармайн Фалкон салам айтты деп эле атып өлтүрүп салат. Анда каарманыбыз эмне кылышын билбей эле туруп калган мезгилде анын жанына татынакай бир кыз келип эле алып
кеткендигин көрөбүз. Көрсө Брюс кичинекей кезинде достошуп жүргөн дос кызы Рейчел чоңоюп айыптоочу болуп иштеп калган экен. Анда Брюс шаарга көптөн бери келбегендиктен ал жака келген максатын айтса, Рейчел жени келип анын бетине чаап жиберди. Анткени бул убакта шаарда буга чейин сөз болгон Кармайн Фалкон деген кылмышкер пайда болуп, ал эч кандай кыйынчылыгы жок эле банк зат сатып, коррупция менен мамлекеттик кызматкерлеринин бардыгын колго алып, Готэмди толугу менен эле кылмыштуу шаарга айлантып каалагандай калчап калыптыр. Сыягы бул шаарга дагы азыр өлкөбүздү тартипке келтирип жаткан УКМКнын башчысындай адам керек болуп калган окшойт. Анткени бардыгы Кармайн Фалкон кылмышкер жана анын кайда жайгашкандыгын билишет болчу. Бирок эч кимиси эчтеке кыла алышпайт экен. Ошондуктан Брюс эмне максатта барды билбейм айтор кылмышкер олтурган жерге кирип барса, ал адам сөз баштап, сен эмне мага рахмат айтканы келдиңби? Сенин ата энеңди өлтүргөн адамды мен өлтүрдүм. Ыраазычылык билдиргени келбесең бул жерден чыгып кет деп эле адамдарын айтып, каарманыбызды уртукму калтырып эле эшикке ыргыттырып жиберет. Ошол мезгилде гана Брюстун оюна бир нерсе келди окшойт. Ал кайрадан машыгуусуна кайтып ата энесин өлтүргөн адамды өлтүргөндө пайда жок экендигин түшүнүп, маселе бир адамда эмес, маселе Готэм толугу менен кылмыштуу дүйнөгө айланып кеткендигин түшүнөт. Демек Готэм шаарын кылмышкерлерден тазалап, кылмыштуу дүйнөнүн тамырынан кесиш керек. Ошондуктан жакшылап даярданып ал жака кайтамын деп машыгуусун өтө күчтүү улантып, сыноолордун бардыгынан өтүп Расал Гулдун дагы мактоосуна татыйт. Эми сенин акыркы сынооң калды. Ушул сыноодон өтсөң биздин катарыбызга караңгы жоокерлерге кошуласың. Кылмышкерди өлтүрө алабы кезин көрөлү деп ал жерге камалып олтурган адамдардын бирин алып келип, колуна кылыч берген мезгилде каарманыбыз бул нерседен баш тартып коет. Анда Расал Гул, эгер сен бир адамды жок кыла албасаң, кылмыштуу дүйнөнү кантип жок кыласың? Мына биздин максатыбыз Готэм шаарын толугу менен жок кылыш. Ал нерсе үчүн сен бизге өтө керексиң. Готэм шаарын куткарууга эми мүмкүнчүлүк жок. Ал жак кылмышка малынып эле калды. Андыктан шаарды толугу менен жок кылыш керек десе, каарманыбыз ошондо гана булардын максаты эмне экендигин түшүнөт. Бирок мындай нерсеге Брюс даяр эмес болчу. Ошондуктан ал кылыч менен чокту жарылуучу пороктор турган жака ыргытып, Анри Дюкарга кол салып, андан соң Расал Гул менен мушташа баштайт. Бирок экөөнүн мушташуусу көпкө созулбай ар тарап жарыла баштап, өрттөнгөн устундар түшүп Расал Гулду басып калып, ошол жерде каза табат. Каарманыбыз эсин жоготкон Анрини куткарып имараттан чыгып кеткенге жетишип, аны алыс эмес жердеги кыштакка таштайт дагы Альфредти чакырып Готэмге учуп кетет. Я покажу жителям Готэма, что их город не принадлежит преступникам и продажным властям. Көрсө каарманыбыз акыркы окуядан кийин машыгуусуна кетип арадан 7 жыл өтүптүр. Бул убакта Готэм дээрлик толугу менен эле Фалконунун колуна өтүп, кылмыштуу дүйнө өрчүп, Брюс Альфред менен сүйлөшүп, мен элге жаңы үмүт болушум керек. Мен аларга байдын баласы Брюс Уэйн болуп жардам бере алгыдай эмесмин. Демек башкача жолуна өтөбүз десе, Альфред дароо эле каарманыбыздын максатын түшүнөт. Анда Брюс биринчи эле үйүнө барып, кичинекей кезинде түшүп кеткен кудукту текшерип, ал жакка кирип барса, үйүнүн короосунда өтө чоң үңкүрү бар экен. Көрсө Брюс Уэйндин ата бабасы өтө бай адам болуп, ал азыр жашап жаткан үйдүн салынганда дээрлик 200 жылдай болуптур. Анан дагы алардын үй бүлөсүнө тиешелүү Уэйн Enterprises ишканасы бир кезде курал жарактарды чыгарууга аракет кылып, жоокерлерге тиешелүү кийим-кечелерди да чыгарышып, бирок бул аракеттеринен майнап чыкпай калган болот. Брюс бул тууралуу билип, атасынын жакын досторунун бири анын колунда иштеген Фокс деген адамга жолугуп, ошол ишке ашпай калган курал жарактар сакталып турган жерге барат. Ошентип Брюс жанагы үйүнүн алдындагы үңкүрдөр арасында Фокс менен сүйлөшүп, ал жердеги керектүү курал жарактарды алып, жетишпегендерин Альфред менен сүйлөшүп, чет өлкөдөн буйрутма беришип, бир нерсени курай башташты. Фокстун колунда курал жарактар эле эмес, атайын даярдалган унаа, жада калса учканга мүмкүнчүлүк бере турган жабдыктар дагы бар экен. Компания буга чейин бул жабдыктарды жоокерлерге ойлоп табышып, бирок баалары өтө кымбат болгондуктан армия сатып албай койгон болот. Ошондуктан каарманыбыз Фокстан өзүнө керектүүсүнүн бардыгын алып, Готэмдеги максатын ишке ашыра баштады. Бул убакта Фалкон тартип сакчыларды дагы сатып алып, кылмыш ишин каалагандай кылып жаткан болчу. Бул жолу дагы анын адамдары жан келген банк заттарды жүктөп жатышкан. Бир мезгилде эле жанагы жердеги жумушчулар биринин артынан бири жоголо башташып, мылтыкчандар аткылаганына карабай эле түшүнүксүз бирөө келип алардын бардыгын жок кыла баштайт. Муну көргөн Кармайн жүрөгү түшүп, унаасына түшүп качууга даярданып, бирок аны Бэтмен колго түшүрөт дагы ал жерден жок болуп кетет. Бир мезгилде окуя болгон жерге сержант Гордон баш болгон тартип сакчылар келсе, каарманыбыз кылмышкерди жарганаттын сүрөтүндөй кылып жарык чыккан жерге байлап салыптыр. Бэтмен мындан соң Рейчелга жолугуп, ага атайын сүрөттөрдү берип, эми сенин Фалконини камаганга толук мүмкүнчүлүгүң бар деп ал жерден кетип калат. Көрсө бул убакта кылмышкерге сатылбаган жалгыз эле айыпкер болуп иштеген Рейчел жана сержант Гордон калган экен. Ошондуктан Бэтмен аларга чындыгында өзүнүн ким экендигин билгизбей, бирок алар менен чогуу иштешүүгө аракет кылып, шаарды кылмышкерлерден тазалоонун аракетин көрүп, Гордонго дагы барып жолугат. Анткени кылмышкерлер тууралуу маалыматты көптөн бери тартип сакчы болуп иштеген Гордон жакшы билчү. Биз мындан соң мамлекеттик жумушчулардын бири Джонатан Крейн деген адам менен таанышабыз. Көрсө Фалконе так эле ушу Крейндин башчысынын банк заттарын ташычу экен. Ошондуктан Крейн ал жерге келип өздөрүнүн бети ачылып калууну каалабай Фалконеден кутулуунун жолун издеп,
Буга чейин өзү колдонуп жүргөн ыкманы жасап, бетине каптан жасалган бет кап кийип, абага түшүнүксүз жыттарды таратып, Фалконини келесоо кылып салат. Ошентип бул окуядан кийин Бэтмен деген ат гезитке чыгып, элдин көпчүлүгү аны колдосо, кээ бири ага каршы чыгышып, кээ бири аны жөн эле жарганаттын кийимин кийген келесоо неме окшойт деп тоготушкан дагы жок. Бэтмен кечинде аракетин улантып, Флекс деген сатылып кеткен тартип сакчылардын бирин кармап, андан кылмышкерлердин биринин дарегин сурап, дароо эле ошол жака жөнөйт. Бэтмен дароо эле ал жака барса, ал жака буга чейин эле Крейн адамдары менен келип, ал жердеги издердин бардыгын жок кылуунун аракетин көрө баштаптыр. Анда Бэтмен ал жерге келген адамдарды сабай баштаса, Крейн бетине кап кийип эле каарманыбыздын бетине жыттаткычын чачып жиберет. Көрсө, ал нерсени жыттаган адамдын көзүнө коркунучтуу нерселер көрүнө берет экен. Анда Крейн Бэтменди өрттөп жиберип, каарманыбыз ал жактан качууга туура келип, бул жолу өз алдынча кете албасын түшүнөт да Альфредти жардамга чакырат. Анда Альфред келип каарманыбызды алып кетип, бирок өзү жардам бере албастыгын түшүнгөндүктөн Фоксту чакырып, Фокс каарманыбыздан кан алып, ал жыттаган дарыга карама каршы дарыны ойлоп табат. Ошентип арадан 2 күн өткөндөн кийин гана Брюс өзүнө келип ойгонуптур. Анда каарманыбыз Фокстан мага дагы ошондой дарыларды жасап берчи деп суранат. Бул убакта Рэйчел Фалконини камайын деп жаткан мезгилде ал келесоого айланып калгандыгын түшүнбөй, Крейнди чакырып андан күмөн санап жаткандыгын айтса, Крейн чындыктын билине баштагандыгын түшүнөт. Рэйчелди чакырып өзү менен жер төлөөгө алып түшүп, атайын дарыларды растап, суу кетүүчү түтүкчөгө куюп жаткандыгын көрсөтөт. Анда Рэйчел жүрөгү түшүп эле ал жактан качып жөнөгөн мезгилде Крейн буга чейинки ыкмасын колдонуп, Рэйчелга дагы дарысын жыттатып, аны дагы келесоо кылып салды. Ошол мезгилде эле биз ал жерге Бэтмендин келгендигин түшүнөбүз. Ал Рэйчелди куткарууга аракет кылып, ал жердеги кылмышкерлерди жок кылып, Крейнди кармайт дагы өзүнүн дарысын өзүнө сээп жиберет. Андан соң Бэтмен Крейнди коркутуп, сен кимдин колунда иштейсиң? Силердин максатыңар эмне десе, Крейн жооп берип, мен Расал Гулдун колунда иштеймин деп айтат. Анда Расал Гулдун өлгөнүн билген Бэтмен эчтегени түшүнбөй калган мезгилде эле ал жерге тартип сакчылар келип калды. Каарманыбыз дароо эле Рэйчелди көтөрүп алып, ал жактан качуунун аракетин көрүп, атайын багыттагы жоокерлер келип калгандыктан өзүнүн буга чейинки даярдаган унаасы менен качып жөнөйт. Дарынын таасиринен Рэйчел өзүн билбей келесоого айланып, каарманыбыз ага каршы дары саюу үчүн үйүн көздөп шашылат. Анткени каршы дарыны сайбаса Рэйчел өлүп калышы дагы мүмкүн болчу. Ошондуктан каарманыбыз алдында эмне бар экендигине карабай жада калса үйлөрдүн үстүнөн секирип, акыр аягы жарыктарын өчүрүп тартип сакчылардан кутулуп кетет дагы үйүнө барып эле дарыны сайганга жетишип калды. Бир канча убакыттан кийин Рэйчел ойгонсо, Бэтмен ага, мен сага атайын даярдалган дары сайдым. Ошол дарыдан дагы 2 калды. Анын бирөөсүн Гордонго беришиң керек. Экинчисин болсо үлгү катары колдонуп өтө көп санда иштеп чыгыш керек. Анткени бул дары жакында бүтүндөй шаарга керек болот деп кайрадан Рэйчелди уктатып коет. Бул убакта Гордон адамдары менен келип окуя болгон жерди текшерип жаткан эле. Көрсө, кылмышкерлер бир жумадан бери атайын даярдалган дарыны шаарга кете турган түтүкчөлөргө куюп жатышыптыр. Биз тасманын ушул бөлүгүндө гана окуянын кайда жаткандыгын толугу менен түшүнөбүз. Анткени каарманыбыз үйүнө конокторду чакырып, ал жерде майрамдык болуп жаткан мезгилде коноктордун арасында Анри Дюкар жүргөн болот. Көрсө, ал дагы деле максатынан кайтпай Готэм шаарын толугу менен жок кылууну көздөп, шаар боюнча суу тарай турган түтүкчөлөргө дарыны кошушуп, атайын аппараттын жардамы менен сууну кургатып, абага айлантып жиберүүнү каалашат. Анткени дары кошулган абаны жыттаган адамдардын бардыгы келесоого айланып, алар өздөрүнөн өздөрү каза болушуп, шаарда тирүү жандардын бардыгы жок болуп кетмек. Көрсө, бул караңгылыктын жоокерлери деп аталган топ дээрлик 1000 жылдан бери бар экен. Алардын максаты ар кайсы учурларда кылмышка чөмүлгөн шаарларды жок кылып туруу. Ошону менен дүйнөдө тең салмактуулукту кармашат экен. Анда Брюс сөз баштап, Готэмде жакшы адамдар дагы өтө көп, мен аларды куткарып калууга мүмкүнчүлүк бер. Мага бир аз убакыт берсең, мен кылмышкерлердин бардыгын жок кылам десе, Дюкар такыр баш тартып, сен менин үйүмдү өрттөп, мени өлүмгө таштап кетип калдың, эми ошол кылыгыңа жообуңду алгының. Мен дагы так эле ошондой кыламын деп анын үйүн өрттөй башташат дагы, эсин одара чаап эле кетип калышат. Ты так и не научился смотреть по сторонам. Бир мезгилде Альфред ал жерге калган күзөтчүнү уктата чыгат дагы каарманыбызды куткарып эле жер төлөөгө качканга жетишишти. Бул убакта өзүнө келген Рэйчел Бэтмендин айтымы менен дарыны Гордонго жеткирип берип, шаарда ызы чуу башталып эле кылмышкерлер атайын алып келген аппаратын ишке киргизишет. Анда ал жердеги суулардын бардыгы буга айланып, элдер аны жыттагандан кийин бири-бирине коркунучтуу көрүнүп, адамдар ошол жерде эле бири-бири менен беттешип өлтүрүп жок кыла башташат. Бир гана буга чейин дары колдонгон Рэйчел жана Гордон өздөрүн жоготушкан жок. Ал жерге келген тартип сакчылардан дагы пайда болбой калган мезгилде Гордон эмне кылышын билбей калса эле каарманыбыз ал жерде пайда болот.
Бэтмен дароо эле унаасын Гордонго берет дагы өзү кылмышкерлерди көздөп жөнөйт. Каарманыбыз тез арада эле Анриге жетип, алар аппаратын поездга салып шаар боюнча суунун бардыгын бугайлантууну каалап жаткандыгын түшүнүп, Анри Жукардын адамдары менен мушташып алардын бардыгын жок кылып, андан соң Анри бара жаткан поездга асылып алып анын артынан жөнөйт. Анда каарманыбыз бир мезгилде поезддин ичине киргенге жетишип, ал жактан Анри менен мушташа баштап, бул убакта Гордон Бэтмендин унаасын айдап барып, поезд бара жаткан жолду буза баштайт. Көрсө каармандарыбыздын максаты поездди кырсыкка учуратып, аппаратты толугу менен жок кылуу экен. Бир мезгилде алардын ою ишке ашып, Гордон аткылап жаткан поезддин жолу талкаланып, Бэтмен дагы Анрини поездда жалгыз калтырат дагы өзү ал жактан учуп чыгып кетет. Ошентип Анри ичинде калган поезд жолунан чыгып, бир мезгилде аппараттагы толугу менен жарылып, Гордон менен Бэтмендин аракетинен майнап чыгып, алар шаарды жок болуудан куткарып калышты окшойт. Бул окуядан кийин Бэтмен шаардагы баатырга айланып, Брюс Уэйн атасынан калган ишкананы толугу менен колго алып, Фокусту анын башчысы кылып коет. Рейчел болсо каарманыбызга келип, анын Бэтмен экендигин эми гана билгендигин айтып, ага өзүнүн сезимдерин ачыктап, эки каарманыбыз бири-бири менен мамилеси жылуулайт. Сержант Гордон болсо бул убакта лейтенантка көтөрүлүп каарманыбызга жолугуп, "Сиз бул шаарга үмүт бердиңиз, эми шаардын көчөлөрүндөгү кылмыштуулук азая баштады. Бирок шаарда түшүнүксүз бир кылмышкер пайда болду. Ал кылмыш кылган жеринде Джокер картасын таштап коет экен. Бизге аны табуу үчүн жардамыңыз керек" десе, каарманыбыз шаар үчүн бардыгына даяр экендигин айтат. Достор, ушундай мүнөттөр менен бүгүнкү тасмабыз дагы аягына чыкты. Тасма жакса мыкты белгисин басып, оюңуздарды сөзсүз калтыра кетиңиздер. Анда эмесе кийинки тасмадан жолугушканча ден соолукту жакшы карап, ар кимибиз өзүбүздүн колубуздан келишинче адамдарга жардам берип баатыр бололу.